Алтын энем. Эненин орду абдан бийик экен, энелерге башымды ийип келем. Кудайым да өзүнүн осуятында «Алтындай энекеңди сыйла» деген. Энелер биздин баркыбыз, энелер биздин даңкыбыз. Андыктан дайым сыйлайлы энелерди жалпыбыз. Балам деп согот дайыма энелердин жүрөгү, соолубасын эч качан энелердин күлөңү. Көзү тирүү турганда энелерди баалайлы, дүйнөдөн өтүп кеткен соң аттиң деп арман кылбайлы. Ыйласам эгер ыңаалап, көтөрүп колго алгансыз, түндө да бөлүп убакыт, таттуу уйкудан калгансыз. Бар күчтү мага коротуп, алдан күчтөн тайгансыз. Алтындай менин энекем, энекем менин берекем, узакка сүрүп өмүрдү, оорубай дайым жүресен. Баарынан кымбат энекем, эмнеге болот теңесем, балдардан көрүп урмат сый, жүрөгөр дайым сенесен. Алтындан кымбат энелер, сиздерди дайым баалайбыз, андыктан биз силерге жакшылык гана каалайбыз. Жаратканга жалбарып, Кудайдан бата алгыла, асман бейиш шаарында түбөлүк жашап калгыла. Кудайдан сурап өмүрдү 100 жашка чейин баргыла, андан соң асман шаарында жылдыздай күйүп жангыла. Өчпөсө экен эч качан эне деген атыңар, балам деп жүрүп агарды капкара болгон чачыңар. Энелер кымбат жан экен, энелер аткан таң экен, мээримдүү жана кемеңгер бар болсун биздин энелер.